Өзү үйрөтүп атат. 3 күн ичинде өзү келет. Дончак. Дончактын маалыматын Уран ака берет. Уран аканын дончагы. Уран ака жанымда. Анда кеттик, э? Баштадык, ака. Кандай болот бул маалыматы? Маалыматы эми таза эле дончак эмес, мына өзү деле көрүнүп турат го. Ары ушакта аралашып келген да, расындачы. Эми таза дончак болгондо сал тескерээк, бою эми тигирээк болот эле. Бул азыр пышты болду, например, жаш боюнча. 3 жаш. 3 жаш, таза 3 жаш. Бул бою ушу бир тартканымда 55 евро уровеньде чыкты. Эми азыр ошо 55 эле деп кое берели. Ал кандай болду, чоңойду, чоңой болду. Бул евро уровень менен метрдин разницасы кандай болот, ака? Итар эле болот, аны тартканына карап. Кээ биргиси ону серин тушун астын, мойнун асып тикке көтөрүп туруп, ошол жерге тартат. А мен ону жалп бүткөн жерине тартам да. Эми ар ким ар кандай, ол биз сата турган адам, ар ким баардыгы эле өзүнүкүн жакшы чыксы дейт. Бул азыр метрге сала турган болсо 1,60 экен да? Эми ага жетпесе дагы. Тегерегиден, э? Тегереги. Еврого 55 чыккан. Таза евро уровеньге чыгат. Мына, туугандар, 3 жаш. Таза дончак эмес дейт. Аргыны бар экен, Россиядан өзү аралашып келген экен. Мына, көрүп турасыңар. Уран ака, бул качандан бери колдо? Бул 2 жыл болуп калды, мага ушу полторашкасында келген да. Мен өзүм Россияда жүрдүм го, бул үйдө эле турду, былтыр бир тоого барып келди Бекматка. Анан бери деле минилбейт, ал буга мингенге убакыт. Үйдө канча ат бар, ака? Үч менен бешөө да. Бешөө. Азыр үчөөнүн талап алып чыгам, экөө үйдө. Буга мындайча айтканда кароо, внимание жетпей калыптыр да. Талаада эле турат. Талаада азырдан четлеген да, азыр күнү түнү ошол жерде калат. Бирок курсак башы жакшы экен. Көшү. Жем жебесе деле керек анда. Азыр жебейт, бирок кышы менен жеп чыкты жемдичи. Жем жеп чыкты. Баш, туугандар. Мойну. 3 жаш. Көкүрөгү. Охо. Туяк өсүп турат мына, тырнактарычы. Аркасы жакшы эле экен. Аркасы. Бул ошондо така көрө эле экен да. Жакшы. Сал аны бир эки минди, мыналарчы. Косураак экен али. Анан ошол экен минди деп. Өзүм минбегенен бирөөнүн баласы мингизген. Бир эки эле минилген болсо, анда бул мындайча айтканда азо десек деле болот экен да. Үйрөнгөн дей албайм да. Алган адам кимге насипсе өзү үйрөтөт. Мына, туугандар, эч нерсеси жок, турган турушу. Эми баары бир кичинекей ат болбойт, чоң атка кирет. 3 жашка азыр жакшы эле бою бар экен. Мына, азолугу билинип эле турат. Бирок буту, колу, денеси таза бойдон экен, а? Таза тундук бойдон. Анан, Уран ака, бул жака жете элечи укам. Жетеке кандай, жетеке? Көнөбү? Теке жүрөт. Жолго чыгып туруп, могул жака бир жете эле. Бекматта ошо тайтулаң менен бош жүрдү да. Ал эми үйүрүп тайтулаңды жабырып атты. Анан үйүрү бар деген жеринде жатпайт. Чатаягы жакшы экен, а, мындай немелери. Өлөрү жакшы. Мен дагы ушу кызыгып алгам да. Жетелей бер. Ат көбөйүп кетти азыр. Булар сатып иштетишим керек. Уран ака, бааны кандай коебуз буга? Муну Жантөрө өзү полторашкасында деген 195 миңге алгам ноокаттан, Канатбай акаданчы. Сен деле билсең керек, группадан алгам. Ооба, Канатбай аканы тааныйм. Эми муну күтүп, муну рисковать этип, мен чамалаган пулга сатыш үчүн дагы бир 2-3 жыл күтүшүм керек да мунучу. Анан ошондо астына эле. Азыр баасын мындай жакын эле коем, боло турган эле коем. 200 миң эле. Мындайча айтканда өзүнүн баасы экен. Ооба. Ушунча караганыңызга ыраазысызбы? Эми могу ушунча ат багып атабыз. Мына, туугандар, 2 жыл. Карап, мына өзүнүн баасына чыгарып атат, туугандар. Эми бул жанагы улактан чыгып калды, ошон үчүн артына сатып атат десеңер, бул жаш нерсе. Шарт ушундай болуп калыптыр да. Алиги мындай нерсени күтүш керек да. Күтүш үчүн мен, өзүң билесиң, мына үйдөгү атты мына 3 жыл менгече куруктап эле күтүп отурам. Дагы быйыл кичине салып үйрөттүк. Эми ошого окшоп күтүш үчүн дагы бир 2-3 жыл жүрүш керек да бул аттар. Мына, туугандар, колдон келишинче маалыматын жеткирип бердик. Экранга Уран аканын номерин жазып калтырам. Ар кандай сурооңорго жооп аласыңар буюрса. Адресибиз Нокен. Шайдан да бул жер, э? Шайдан, э. Шайдан айылы. Келип көрүп, жактырып ала бересиңер. Кандай баа койду? Комментарийге жазыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату. Уран ака, соодаңызга береке болсун, ака. Рахмат, сен да иштериң ийгилик. Рахмат.